Assalamu алейкум, урматтуу көрөрмандар. Сиздер менен кайрадан Көк Бөрү каналы. Акыркы жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Бул чыгарылышта бүгүн 17 октябрда болгон Көк Бөрү Федерациясынын жыйыны тууралуу айтып беребиз. Анда Талас Бегалиев кызматтан кетип, башка жетекчи дайындалды. Бишкек шаарындагы Достук мейманканасында федерациянын жыйыны болду. Анда бир нече маселе каралды. Биринчиден, Талас Бегалиев 2022-2023 жылдар ичинде кылган иштери тууралуу отчет берди. 2 жыл аралыгында Талас байке Көк Бөрү оюнуна зор салым кошту. Эң башкысы, быйыл август айында Көк Бөрү боюнча дүйнө кубогун өткөрүп, биринчи жолу тарыхта кала турган турнирлердин бирин өткөрдү. Барына чексиз! Эмнелерге? Барына! Мессенджерлерге, социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 жумага 550 сом. Шашылгыла, барыбыз кошулабыз. Переходи на О. Барына чексиз. Ошондой эле бир топ кыйынчылыктарга карабастан Көк Бөрү боюнча республикалык мелдештер бүт региондордо өттү. Мисалы 2022 жыл Норус турнири Ысыкөлдө, 9 майдагы мелдеш Баткенде, 31 августтагы президенттин кубогу Нарында болду. Облустар аралык чемпионат болсо Талас жергесинде уюштурулду. Ал эми быйыл ири турнирлер Жалал Абадта, Ошто жана көптөн бери чоң оюндар өтпөй калган Бишкектеги Ак Кула ат майданында дагы мелдеш өттү. Талас Бегалиев агабызга мындан ары жумуштарында ийгиликтерди каалап, Көк Бөрүгө дагы да салымын кошо берет деген ишеничтебиз. Талас Бегалиевди ак боз ат мингизип, сыйлоо жөрөлгөсү менен узатышты. Аягында Талас Бегалиев ыраазычылык сөзүн сөйлөдү. Бөрү федерациясынын правления мүчөлөрү, коноктору, баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Бул мен үчүн аябай кымбат белек. Мен Көк Бөрүгө ушу 15 жыл кызмат кылдым, чын ниетим менен келгем. Колуман келген иштин бардыгын жасадым, аракетимди кылдым. Бирок аягында ушинтип федерациядан узатып атканыңыздарга мен ичим толук ыраазы болуп отурам. Баарыңыздарга чоң рахмат. Урматтуу көрөрмандар, Талас агабызга кандай баа бересиздер? Ой пикир калтырыңыздар. Көк Бөрү Федерациясынын жаңы президенти болуп, мурдагы вице-президент Рамис Жунусалиев дайындалды. Шайлоого катышкан 58 делегат жалгыз талапкер Жунусалиевди бир добуштан колдоду. Жыйынга эл аралык Көк Бөрү ассоциациясынын президенти Курманкул Зулушев, Дене тарбия жана спорт департаментинин директору Айбек Абдымомунов жана Көк Бөрү Федерациясынын өкүлдөрү катышты. Рамис Жунусалиев Көк Бөрү оюнунун эрежесин жакшыртууга жана аны аймактарда өнүктүрүүгө басым жасай турганын билдирди. Ошондой эле ал Көк Бөрүгө видео кайталоо киргизүүнү, Көк Бөрү Федерациясынын сайтын түзүп, ошол жактан оюндарды көрсөтүүнү планга койгонун айтып кетели. Ошондой эле 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында Көк Бөрүнү тай казан менен өткөрүүгө бар аракетимди жасайм, деди Жунусалиев. Жунусалиев 2022 жылдан бери федерациянын вице-президентинин милдетин аткарып келген. Рамис Жунусалиев 1984 жылы 6 июнда төрөлгөн. Буга чейин Сары Өзөн клубун жетектегени менен дагы белгилүү. Ошондой эле мамлекеттик жумушта да иштеп, тактап айтканда салык кызматында эмгектенген. Рамис Жунусалиевдин президент болгонунда кандай баа бересиздер? Сиздердин оюңуздар боюнча татыктуу эле талапкерби? Башка кайсыл инсан Көк Бөрү Федерациясынын президенти болушу мүмкүн эле? Комментарийге жаза кетиңиздер.